Мен өзүм 4 жылдан бeri рульда жүрөм. 24 жаштагы Жумабай Нишанов кесиби экономист болгону менен учурда айдоочулук кылат. Ал күн санап жол эрежелерин сактабаган айдоочулардын саны өсүп жаткандыгын айтып, жок дегенде мас абалда айдагандарга жаза күчөтүлсө жакшы болот дейт. Ичип алып жолдо айдаган эми балдардын, кичинекей балдардын же чоңдордун деле өмүрүнө кооптуу да. Кетип атып токтой албай калат же көрбөй калып адамдын өмүрүн алып кетет да. Чындыгында акыркы мезгилдери жол эрежесин бузган айдоочулардын айынан бейгүнөө адамдар бул дүйнө менен коштошкон фактылар ого эле көп катталууда. Ал эми мас абалда унаа башкаргандар көбүн эсе кызматтагылар же болбосо колунда барлар экендигин баса белгилеген тургундар адамдардагы жоопкерчиликти күчөтүүдө. Бир эле мыйзамды карап олтурбай коомчулукта мындай терс көрүнүштөрдү алдын алууга жапа тырмак киришүүсү зарыл дешет. İçkenlerдің көпчүлүгү колунда барлардын балдары болуп атпайбы? Колунда бар адамдар болуп атат. Бийликти тоготпогон, ошол укук коргоо органдарын тоготпогон, муну мен билем дегендерден болуп келип атпайбы? Алар төлөп коет дагы эле машинесин айдап жүрөт. Мүмкүнчүлүк болсо мындан да катуураак жазаны караш керек. Бул жерде коомчулук киришпейинче, мына укук коргоо органдары, бул саясат, айткан акыл-бакылдар кулагына кирбейт. Буга биз биринчиден коомчулукту, айыл аксакалдарын, ошол жерде аялдар комитети, жаштар комитеттери бар. Ошолор менен ошолорду талкууга чакырып, анан кийин ошолорду бир жолго салсак болот. Ал эми жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын басма сөз кызматынын башчысы Тилек Исаевдин айтымында болсо, парламенттин кароосундагы мыйзам долбоорунда төмөндөгү жагдайлар жана талаптар эске алынган. Мыйзам долбоорунда мас абалында унаа башкарган айдоочуну 3 жылга айдоочулук күбөлүгүнөн ажыратуу каралган. Ал эми ошол айдоочу мас абалында жол кырсыгына кабылып, адам өлүмүнө жана материалдык чыгымга алып келсе, ошол жасалган кылмыштын ооругуна жараша айдоочулук күбөлүгүнөн ажыратуунун мөөнөтү узартылып, 3, 5, 10, 15 жылга жана өмүр бою эркинен ажыратуу чарасы каралган. Мындан сырткары Исаев аталган мыйзам долбоорунда айдоочу жыл ичинде бир эле жол эрежесин 5тен көп жолу бузган болсо, анда ал унаа мекемесине айдоочулук күбөлүккө кайра экзамен тапшырууга жөнөтүлөрү каралганын кошумчалаган. Белгилей кетсек, Жалал Абад облусунда 432 жол транспорт кырсыгы 9 айда катталып, анын кесепетинен 97 адам каза болгон. Мына ушул убакыттын аралыгында эле мас абалда унаа башкарган 1212 айдоочуга маек кызматкерлери тарабынан протокол толтурулуп, айып пул салынган. Улкан Кожоева, Жанызак Нурдавлет уулу, жаңылыктар үчүн.